24 mart кургак учук дартына каршы күрөшүнүн бүткүл дүйнөлүк күнү жугуштуу илдет эң коркунучтуу инфекциялардын бири бойдон калууда. Күн сайын кургак учуктан 4000'den ашык адам каза болот. 28000'ге жакын бейтап бул алдын алууга жана дарылоого боло турган илдет менен ооруйт. 2000-чи жылдан бери кургак учук менен күрөшүү боюнча глобалдык аракеттер 66 миллиондой адамдын өмүрүн сактап калды. Бирок COVID-19 бул ооруга каршы күрөштө жетишкен ийгиликтерди жокко чыгарды. 2020 жылы 10 жылдан ашык убакыттан бери биринчи жолу кургак учуктан каза болгондордун саны өстү. Кыргызстанда өткөн жылдын жыйынтыгы менен 3877 учур катталып, 2020 жылга салыштырмалуу ооругандардын саны 200'den ашкан. Ал эми 2021 жылдын 12 айында өлүмдүн көрсөткүчү төмөндөгөн. Мурдагыдай эле оорунун эң жогорку деңгээли Чүй облусунда сакталууда. Жыл сайын 24 мартта калктын кургак учук тууралуу маалымдуулугун жогорулатуу максатында бүткүл дүйнөлүк кургак учукка каршы күрөшүү күнү белгиленет. Иш-чарага эксперттер, анын ичинде саламаттык сактоо министрлигинин улуттук кургак учукка каршы программанын, республикалык ден соолукту чыңдоо борборунун, оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө департаментинин, улуттук кызыл жарым ай коомунун өкүлдөрү кургак учук менен ооруган бейтаптар жана аларга колдоо көрсөткөндөр менен кургак учукту айыктыруу долбоорунун өнөктөштөрү катышты. Кургак учук өсүп атат деп кооптонуунун кереги жок. Себеби дегенде биз дайыма айтып келебиз, кургак учук оорусу багы бат, наоборот, ушул билинип туруш керек да. Кургак учуктун выявляемости көп болсо, демек ар бир бейтап ошо кургак учук менен ооруган өз убагында дарылануудан өтө алат дегенди түшүндүрөт да.